Жошолудай кооз жерди көрбөдүм, көрсөм дагы анча көңүл бөлбөдүм. Ажайып кооз сулуулугу башкача, ачып турат айылымдын көркөмүн. Асман тиреп өскөн арча кайыңдар, төркүн түстүү дары чөптүн баары бар. Обон созуп үйүрүнөн бузулбай, гүл тандашып учуп жүрөт арылар. Кайын журт — кайыптардын улуу журту. Асманда кайкып учат түрдүү кушу. Кең пейилдүү, меймандос элим менин, берекеси төгүлгөн жердин куту. Көйкөлгөн көк шибирлүү талаасы, көксөп барсаң, көңүл отун жандырат. Таштан ташка урунган дары суусу бир уурдасаң, моку муңду кандырат. Мамат Иса, Кубат агам сыяктуу Жошолуда акындардын мекени, министрлер, илимпоздор чоңойгон, чыккан экен кыйындардын эчени.